Ассаламу алейкум, туугандар! Мына азыр Беловодскийдин кайсы айылы болуп калат? Темен Суу айылы. Темен Суу айылында ушул бусик сатылат экен. Жылы кайсы? 92. 92. Простой мотор дейт. Жасай турган эмне жерлери бар? Жасай турган жери деле жок, на ходу. На ходу дейт, жасай турган жери жок дейт. 250 000 сурап атыптыр. Сүйлөшүү жолу бар да, э? Ооба. Сүйлөшүү жолу бар дейт. Кой пой алмаша бересиң. Ооба, жакшы койлор бар. Жакшы койлор болсо, алмаша да берем дейт. Келесиңер, отурасыңар, айдайсыңар дейт. Документтери жакшы. Сразу оформление. Сразу оформление. Штраф штраф жок. 7000 штраф бар жана светофор тиги. 7000, аны төлөп бересиң. Ооба, түшүп берем. Же ошо акчасынан кыскартып берет, же төлөп берет экен. Мына көрүңүздөр, кимге жакса, ким ушундай машина издеп аткан болсо, как раз полянын машинасы экен да, поля иштеткендер болсо, көрүңүздөр. Ээсинин номерин описанияга жазып калтырам. WhatsApp бар э номериңде? WhatsApp'ына жазып же чалып байланышсаңыздар болот. Мына ичин көрсөтүп коеюн. Аркасы бөлөк экен да, мал жүктөгөнгө да ылайыктуу экен да. Аркасын мындай эле көргөзүп коеюн. Мына мал жүктөөчү экен өзү деле, как раз малга удобный. Жана мал базарда иштеп, мал ташыгандарга эң сонун вариант экен да. Дөңгөлөктөр жапжаңы. Дөңгөлөктөрү бүт жаңы коюлган экен. Аккумулятор, дөңгөлөк баары жаңы коюлган. Бир басканда от алат. Подушка алмашылган. Май. Подушка, май полный алмашылыптыр. Антифриз. Антифризди да алмаштырыптыр. Эми алат экенсиңер, кыскасы, иштетет экенсиңер да. Бирдесин жасайм деп деле отурбайт экенсиңер. Эми акчасы деле аябай арзан сурап атыптыр. Эми түшүп берем дейт, жакшы эле түшүп берет экен. Мына көрүңүздөр, туугандар. Койлорун сата албай жүргөндөр болсо, кой да алмаша берем дейт. Эми мүмкүнчүлүк болсо, арашан болсо, жакшыраак болот дейт.